Кетти окшойт. Так, акырын акырын болбосо, до и после сейчас будет. Ну, четко, никому ничего не мешает. Болду. Машина жылуу болгондо двусторонний скотч мощно кармайт да. Бул деле жылып калды да, и оңой менен чыга бербейт могулар. Вот легко и просто установили. Мына чекчеди. Азыр болсо подлокотник үстүнө ушуну койдук, деревону, жана бул жака акыркы болчу, акыркысын коюп берип атабыз. Эми жакын арада, без подогревтерге айтып атам да, жакын арада дагы келет. Жетишкен жетишти, жетишпеген жетишпей калды. Ошондой. Эл журт, кайрыла берсеңиздер болот. Биз Бишкек шаарындабыз, отправка региондорго деле бар. Эми аларга уже региондорго деле бар, маселе жок. Такси менен десе такси, Ылдам экспресс, Ылдам экспресс, и СНГге деле жиберип атабыз да. Кайрыла берсеңиздер болот.